Кутман күн барыңыздарга достор. Менин каналыма кош келипсиздер. Бүгүн сиздер менен ашкабактан пайдалуу каша даярдайбыз. Өтө оңой болот. Даамы өзгөчө, сөзсүз түрдө ооз тийип көрүшүңүз керек. Пайдалуулугун эң алгач жумушубузду ашкабагыбызды майдалоо менен баштайбыз. Эгерде блендериңиздер болсо, ушул бойдон эле салып, блендер менен эзип алсаңыздар болот сүттүн ичинде. Кааласаңыздар терканын ар түрдүү тиштери менен майдалап салсаңыздар дагы жакшы. Караңыздар достор, мен ушундай кылып майдалап алдым. Эми кайнап жаткан сүтүбүзгө салабыз. Караңыздар, кайнап чыкты. Эгер коюу болсун кааласаңыздар, сүттү азыраак, ашкабакты көбүрөөк кыласыздар. Менде бул жол менен 2 кесим ашкабак болду, 1 литр ашык сүт. Эми жакшылап аралаштырып 20-30 минут аралыгында бышырып алабыз. Татымына жараша туз жана дагы кумшекер саласыздар. Мен 1 чай кашык туз, 1 аш кашык кумшекер салдым. Ошол бизге жетиштүү болду. Эч кандай коюу болуп калбайт, суюк болуп калбайт. Жакшы бышат. Мынакей, караңыздар. Бышып калды. Өтө пайдалуу жана даамдуу болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө рахмат. Каналга катталып, лайк коюп, комментарий жазууну унутпаңыздар. Кийинки видеого чейин аман болуңуздар.